Ассалому алейкум, ардактуу Жети кабар каналынын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2022 жылдын 4-майы. Бүгүн бул видеодо мен сиздерге Учкун айылында жаңы ачылган такта базар тууралуу маалымат берем. Бул жака кандай келем десеңиздер, Учкун мал базарын жакшы билсеңиздер керек. Мен азыр Ош Бишкек жолунун 12-чакырымында Учкун деген айылдын жолдун боюнда турам. Светофордун жанында Учкун мал базарына кеткен жол бар. Мал базарды жакшы билсеңиздер керек. Мал базар деген жазуу бар, светофор бар. Ошодон оңго карап бурулсаңыздар, туура кетсеңиздер, Учкун мал базарына барасыздар. Ал эми ушул жолдон эле бир 30-40 метрде жолдун боюнда оң жакта жаңы такта базар ачылды. Биз азыр ошол жерге барып, такталардын баасы тууралуу жалпы маалымат беребиз. Азыр ээси менин жанымда турат, баарын ээсинен сурайбыз. Ачылганыңарга канча болду, ака? Ачылганыбызга бир айга жакындап калды. Эми эле бир ай болду. Бир ай болду. Бул жерде тактанын баардык ассортименти, түрү болсо керек, а? Бары жогу бар. Жаңы эле фура келиптир, түшүрүп атат окшойт, а? Каяктан келди бул? Россиядан, Екатеринбург, Свердловскийден келди. Жаңы жыгачтар. Азыр мына такта базардын ичине кирип көрсөтөбүз, достор. Жүрүңүз, бул жактан тартайлы. Бул жерде тактанын баардык түрү бар. Ооба, бар жогу. Таштамай бар. Баасы кандай? Баасы шаардан? Шаардан арзан, кудай кааласа, биздики Россиядан түз прямой жеткизип берген үчүн, биз өзүбүз ортомчусуз сатканыбыз үчүн арзан сатабыз. Бул экинчи рейс окшойт ошондо, а? Бул үчүнчү рейс. Үчүнчү рейспи? Жакшы. Мынакей, достор, ошол Ош Бишкек жолу, светофор бар, оңго буруласыздар, мал базарга кеткен көчөгө. Бир 30-40 метрден кийин эле жолдун оң бетинде бул жерде ашкана бар, ашкананын ылдыйында. Бул эски гараж окшойт, а? Ушунун ичиндеби калган товарлар? Ушунун ичинде бар. Мына жолдун боюнда эле түшүрүп коюптур тактаны. Ушул жака ушул тактаны көрүп ичкери кире бересиздер. Охо, биякта көп турбайбы, а? Ооба, бул жакта. Гараждын ичи толо эле такта экен, достор, мына. Тактанын баардык түрлөрү бар. Узуну, кыскасы канча метрден канчага чейин? Узуну 6 метрден 5 метр, 4 метр, 3 метрге чейин. 3төн 6 метрге чейин. Баардык түрү бар экен да. Баардык түрү бар. Азыр сиз бир чекеден баасын айтсаңыз жакшы болот. Мыналар мынча метр, мынча куб метр депчи. Кубуна карап сатасыздарбы? Кубуна карап сатабыз. Бул стропилдер. 4кө 15, 4кө 18, 5ке 15, 5ке 18, 5ке 12, 4кө 12лер бар. Эми баасын дагы айтып койсоңуз? 24 сомдон кубун сатабыз, Куб 24 метри. миңден кубун. Анан кийин эми клиент менен сүйлөшүп, баалашып, кыргызча болгондон кийин бир Соодалашып. Соодалашып. Өзү соодалашуу сүннөт дейт. Ошондой деп арзандатып берет азыр. 24төн дагы арзандатып, где-то бир 23,5. Демек, кеми бар, баалашса, соодалашса болот, а? Туура келет. 24төн ылдый сатасыз. Бардыгы. Бар жогун. Анан кийин мына жерде 3 метрлик, 4 метрликтер бар. Мисалы үчүн, 3 метр, 4 метрликтердин дагы бардык түрү бар. Буларды кубун 22ге чейин, 22 сомдон. Эми айтылышы эми баалашабыз. Демек, көбүрөөк алсак, канча көбүрөөк алса ошончолук түшүп бере бересиз. Анан мынау рейкалар 2,5га 5тиктер. Буларды 28 сомго чейин берет азыр рейкаларды. 2,5дан канчага чейин? 2,5га 5. 2,5га 5. 28ге чейин. 28, 30, 28. 28. Булар шаарда канча мисалы? Мындай салыштырайлы эле, элдерге түшүнүктүү болуш үчүнчү. 33 сомдон сатылып атат шаарда. Сизде 28 болсо, анда кыйла эле арзан турбайбы? 4кө 4, 5ке 5терди 40 сом, 45 сомдон сатылып атат бизде. А шаарда 53 сом, 55, 53, соодалашсаң 50 сомго чейин түшүрөт. Жакшы. Анда шаарга пробкада бензин кетирип, убакыт кетирип отурбай эле ушул жака бурулса болот экен да. Жакшы. Дагы кийинкилерге өтө берсеңиз. Анан кийин Булар сосна да, карагай, э? Сосна, карагай түз жеткизип Россиядан ошо. Түз келет, прямой. Түз келет, прямой. Анан кийин арзаныраак жыгачтарыбыз дагы бар. Былтыркыбы? Былтыркы. Остаткалар. Былтыркы остатка, сууда калган эмес и кургакта просто турган. Кургакта турган, неси, цвети, мисалы үчүн, жаңы тактадай аппак эмес, могул сарыраак болуп калган, былтыркы күндө калгандар. Олорду кубун 20 сомдон берип атабыз. Жакшы, демек, өңү эле өзгөргөн, түсү. Өңү эле өзгөргөн. Бирок жарай берет. Жарайт, бул жаңы бул. Зор. Жакшы. Анан кийин айтып кетчү нерсе, мисалы үчүн, толщинасын, мисалы үчүн, 42 болсо, биз 42 деп эле сатабыз да. Башка жердегидей, мисалы үчүн, 45 деп кошуп алып сатпай эле, биз так, мисалы үчүн, бештик тактабы, бештик беребиз, 48 болсо, 48ге эсептеп беребиз, 45 болсо, 45, 42 болсо, 42ге. Точно. Точно, точно. Жакшы, анда беркилер кошумчалап абага учуруп берет экен да. Эми ар кимдики ар кыл да. Жүрүңүзчү, бул жакты дагы көрөйлү. Тилип бергендерге рейка тилип берип атабыз адам. Станок дагы бар тиле турган. Станоктор бар. Эми бул жерде кетмен саап чыгара турган станокторубуз бар. Эми бул баягы мамка папка кылып полго кага турганчы. Эми муну ишке киргизе элекпиз, кудай кааласа, мына 1-2 күндө. Станок иштейт, эми ишке киргизесиздер. Ооба. Жакшы. Мына жерде ошол арзан, 20 сомдон кубу жыгачтар. Бул 20 просто сомдон бул булар. Не боло элек да, сортировка боло элек. Мынау сыртта тургандарга жамгыр жааса, үстүнө бир нерсе жабасыздарбы, суу тийбейби? Буларды кечээ эски местодан алып келдик. Буларды сортировка кылып, уже бүгүн жыйып атабыз, бир жаңысыл кылыпчы. Башка место дагы барбы? Эски дедиңиз. Эми былтыркы местобуз бар, бул жака жаңы место ачтык да. Көчтүңүздөр? Көчүп келдик. Жакшы, шаардан айылга көчтүңүздөр ошондо. Шаардан айылга. Мынакей, достор. Элдерге ыңгайлуу болсун деп. Элдерге ыңгайлуу болсун деп шаардан айыл жергесине көчүптүр. Анан баягы бири бирине кийилген полдор барбы? Ошолор барбы, жокпу сизде? Олорду мына станок менен, кудай кааласа, эртеге 1-2 күндүн ичинде уже ишке киргизе баштайсыздар. Ишке киргизип баштайбыз. Станогу келиптир, ишке кире эле экен просто. Ооба. Алар дагы эки чекесин тилип, полго ылайыктап сатасыздар. Ооба. Мынакей, достор, шаардан бир кыйла арзан экен. Эми номериңизди айтыңыз. Адрести айттык, сизге байланышып келип, сиз менен баалашып дагы алышат элдер. 0999. 0999. 0995 экен, 08. 08 28 00, 08 28 00 995 менен. Дагы башка номер барбы? Жок, пока азыр. Ушуда WhatsApp бар да? WhatsApp бар. WhatsApp бар экен, достор. Мына гараж, но ошол жакта дагы такталар турат. Жүрүңүзчү, эми мына фура жака өтөйлү. Мына жаңы келиптир, достор, аппак. Түсү дагы. Сыртка эле жыйып атасызбы буларды? Сыртка эле жыйып атабыз. Жакшы, булар ичкерде барбы мындайлар? Булар бар ичкерде. Мына 20, узундугу 6, 6.40, 6.30 чыгат да. Узундугу. Узундугу. Жакшы. Жаңы келди, бүгүн эртең менен келди, прямо Россиядан. Россиядан. Түшүрүп атабыз. Канча өлчөмдө келди эми? Бир фурага канча батат экен дегеним? 45 куб, 50 кубтан батып атат да ар бир фурага. Жакшы. Бүгүн могул фурада 50 куб келди. 50 куб. Бардык түрүнөн келиптир да? Чоң бар. кичинеси. Чоң кичине бар жогу. Карысы бар, таштамайы бар, бурустары бар. Элдерди жакыныраак деп бул жерге бардык ассортименттери менен түшүрүп койдук да. Жакшы. И базардан дагы арзан кылып. Базардан дагы арзан. Ошонусу жакшы турбайбы, элдерге чөнтөгүнө ыңгайлуу, а? Канча метрликтер дедиңиз буларды? 6. 6 метрликтер. 6дан эми 40 сантиметр ашыкча болуп атат да, 40-30 сантиметр ашыкча. Мынакей, достор, Такта базардан, жаңы ачылган Учкун айылындагы Такта базардан жалпы маалымат бердик. Номерин дагы айттык. Дагы бир жолу кайталап коюңуз номерди, ошону менен биз жыйынтыктайлы. 995. Бул Билайнбы, Мегаком? Мегаком. Мегаком. 995 менен? 08. 08. 28 00. 28 00. Комментарийге, описанияга дагы жазып коебуз, достор. Номерин алдык, адресин билдиңиздер, такталарды көрдүңүздөр, баардык түрү бар. Шаарга убара болуп баруунун кажети деле жок. Мына жаңы келген такталарды дагы көрсөттүк. Эми өзүңүздөр келип, соодалашып, баалашып алсаңыздар болот. Ушуну менен биз бүгүнкү көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз. Сиздер биздин каналга жазылып, лайк басып, комментарий жазып, биз менен бирге болуңуздар.